Суроо берүү үчүн Мадумаров Адахан Кимсанбаевичке берилет. Рахмат. Мадумаров, Бүтүн Кыргызстан. Мен дагы ушуну бир колдоп, эгерде убакытты созбойлу десек, комитеттен карап, суроо сунуштар болгондон кийин, аны кабыл албай койгондон кийин болгондо дагы, Улуттук банктын позициясы карама каршы келип аткандан кийин, социалдык фондко жанагы жөтөлгө бечел, бечелге жөтөлдүн эмне кереги бар дегендей, социалдык фондко чет өлкөдө валютасын сатып алып же сатуу силерге эмне керек ошол? Силер эмне, коммерциялык бир уюмсуңарбы? Төрага, сизге суроо берип атам. Жооп бере берейин. Адахан Кимсанбаевич, саламатсызбы? Бул жерде Улуттук банктын өкүлү отурат. Улуттук банк менен сүйлөштүк, булардын эч кандай каршылыгы жок. Бүгүнкү күндө эме боюнча, бул боюнча жаңы финансылык инструменттерди киргизели деп сунуш берип атабыз. Анткени бүгүнкү күндө бизде финансылык инструменттерибиз бул мамлекеттик баалуу кагаздарга гана сала алабыз, анан коммерческий банктарга гана депозитке сала алабыз да. Ошонун финансовый инструменттерди көбөйтүш керек болуп атат. Анткени мындай мисал катары келтирип кетсем, жыл сайын биздин акчабыз, топтолгон акчабыз, бул жана Балбак мырза айтып кетти, бул пенсиянын акчасы деп. Бул пенсиянын акчасы эмес, бул мамлекеттик топтомо фонддун акчасы. Бул акча пенсияга эч кандай тиешеси жок. Бул акчаны, элдин акчасы, биз бул элдин акчасын мамлекеттик баалуу кагаздарга салабыз, ошол эле акчаны коммерциялык банктарга салабыз. Орточо жылына кирешелүүлүгү 11, 11,5%. Жылдын аягында былтыр, Адахан Кимсанбаевич, 2 миллиард 100 миллион акчабыз калып калды, эч жака сала албай калдык, анткени дополнительный финансовый инструменттерибиз жок. Ошондуктан биз дополнительный финансовый интрументтерди сурап атабыз. Бул жерде алтынды деп айтып атат. Алтын сатып алып, анан баалуу эмени, валюта сатып алып, силер коммерческий банк белеңер же бөлөк учреждение белеңер деп атат. Биз бул жерде мисал катары келтирип атабыз, акыркы мына эме боюнча эле, алтын боюнча эле келтирип атабыз. Акыркы 20 жылда алтын 6,5 эсе өсүптүр. Мына долларды айтып атабыз, доллар 10 жылдын ичинде 44 сом болчу, бүгүнкү күндө 87 сом болуп атат. Бул жерде биз бүгүн алып, эртең сатабыз деген маселени койгон жокпуз. Биз муну узак мөөнөткө алабыз деп атабыз. И акчабыздын баарына сатып алып коюп койбойбуз мунучу, муну ограниченияларыбыз бар. Мисалы, алтынга болгон акчабыздан болгон 10 пайызын эле колдоно алабыз, бөлөк валюталарга болгон акчабыздан 5 пайызын эле колдоно алабыз. Ошондой ограничениялар бар. Ушул практика, шашпа, ушул практика биздин өлкөлөрдөн башка кайсы жерде бар? Бул практика баардык жерде бар. Мисалы, валюта же алтын болобу, Арменияда бар, Казакстанда бар, башка мамлекеттерде мамлекеттик эмес пенсиялык фонддор, мамлекеттик пенсиялык фонддордо топтомо бөлүгү болсо, алар, сөз жок, ушундай же валютага салынат, же алтынга салынат, же акцияларга салынат. Бул баягы инвестициялык портфелге жараша болот да. Жарайт. Сиз, төрага, мен сизге суроо берип атам. Сиз айтсаңыз, ушул социалдык фонддун каражаттары биздин республикалык бюджетте олтурабы? Социалдык фонддун каражаттары республикалык бюджетте отурбайт, социалдык фонддун бюджетинде отурат бул. Караңыз эми, а эмне үчүн Министрлер кабинетинин төрагасы сиздин акчаңызды кошуп айтып атат мамлекеттик бюджет катарында? Бул биздин акчабызды кошуп айткан жок, бул жана Айланайын, сиз Кыргызстанда жашайсызбы? Сиздин каражатыңызды, сиздин соцфонддун акчасын кошуп туруп, көбөйтүп, оозго батырып айтып атат, баланча болду, баланчага өстү деп, консолидированный бюджет деп. Бул жерде акча экиге бөлүнөт да: соцфонддун акчасы бар, анан мамлекеттин акчасы бар. Жанагы базовый бөлүктү, ошол эле военныйларга, милиция кызматкерлерине берген акчаны, бул республикалык бюджеттен ассигнование берилет, бул республикалык бюджеттин акчасы. Аны биз билебиз, биринчи жыл отурган жокпуз бул жерде. Мына орун басарларыңыз көбүрөөк түшүнөт ошону. Адахан Кимсанбаевич, уруксат берсеңиз, мен жооп берип койсом. Консолидированный бюджетке социалдык фонддун камсыздандыруу төлөмдөрү гана кирет. Вот. Биздин алган ассигнованиябыз, ошону пенсия кылып таркатканыбыз консолидированный бюджетке кирбейт. Аны Кабминдин төрагасына айтасыз, мага эмес. Консолидированный бюджетте эсептештин өзү принциби ушундай. Аны сиз сезип атасызбы? Сиз тажрыйбалуу кишисиз го, башынан бери, жаш кезиңизден бери иштейсиз. Консолидированный бюджетке соцфонддун акчасын кошуп айтып атканын сиз угуп атасыз да, Кыргызстанда жашайсыз да. Консолидированный бюджетке бул өзү кошулуш керек, бул бюджетный кодексте дагы ушинтип жазылган. А социалдык фонддун каражаты өзүнчө туруш керек да, бул накопительный фонд. Бул накопительный, бул жерге кирбейт, камсыздандыруу төлөмдөрү гана кирет. Кечирип койгула, башынан бери эле социалдык фонд ушундай болуп бөлүнүп келген. Керек болсо, каржы министрлигине ссуда берип келген учурунда, кезинде. Анда сиз орун басар белеңиз? Экинчи маселеси, муну менен абайлагыла. Мына Францияда жашын 2 жашка көтөрүп коебуз деп 3 миллиондон ашык киши каршы чыгып атат Украина, Парижде. Көрүп атасыңарбы эмне болгон, тополоң болуп атканын? Силер от менен ойноп атасыңар. Азыр кесиптешибиз туура айтты: силер алтын сатып алып эмне кыласыңар? Силер алтын сатып, мына бир учурда баарыңар алтын алгыла, ашыкча акчаңар болсо деп алып, алтын алып алып эмне болушту? Сиздердин аркаңыздарда миллиондон ашык, эртең 2-3 жылда миллионго жетет, азыр 740 миңби пенсионерлер, миллиондон ашык кишинин тагдыры менен ойнойсуңар силер, чайкоочулук кылабыз деп. Жооп берейинби, Адахан Кимсанбаевич? Жооп бериңиз. Ал мыйзамды сиз азыр алып салдыңыз. Алып салдык, ошону айтып атам, эскертип атам мен. Ал мыйзам жөнүндө айтуунун кереги жок уже, бул жерде бөлөк мыйзам болот, Адахан Кимсанбаевич. Дал ошондой, ошол мыйзамга, ошол мыйзамдын аркасынан келаткан силер каражат, акча топтойбуз деп жулкунуп атасыңар. Бекеринен 2 жылга көтөрүп аткан жоксуңар да ошол мыйзамды. Рахмат, мен кесиптештерге ыраазычылык билдирем, ошол мыйзамды четке кактык. Мына дагы келечекте сиздер социалдык фонд, туруктуу фонддун акчасыны тобокелге саласыңар силер. А ким уруксат берет силерди тобокелчиликке салууга? Силер коммерциялык уюм эмессиңер, мүмкүн эмес момундай операцияларды жүргүзүүгө. Адахан Кимсанбаевич, бул жерде эч кандай тобокелчилик жок. Бул жерде биз жалпы суммадан алтынга 10 пайызын деп атабыз, анан көп мөөнөткө салган жатабыз, 20 жылга болобу, 15 жылга болобу. Ал тобокел эмеспи? Бүгүн алып, эртең сатабыз деген жокпуз. Мына 30 жылдагы тенденцияны көрсөтүп атабыз. 30 жылдагы тенденция: алтындын баасы 6,5 эсе өстү, доллардын баасы 98 пайызга өстү 10 жылдын ичинде. Бактияр мырза, дүйнө өзгөрүп атат. Мына караңыз, ошол эле нефть 145 долларга чейин чыккан, бүгүн 87ден. Дайыма эле өспөйт, түшүп турат, ал ойноп турат. Ошондуктан бул тобокелчиликке барууга каршы болушубуз керек, депутаттар.